Әл-Фараби мұрасы Ұлттық академиялық кітапханада Қазақтың ұлы ойшылының 1150 жылдық мерекесіне арналған көргізме ашылды. Анда Әбу Насыр Әл-Фарабиның өрнекті өмірі мен еңбегінен хабар берген 400-ден аса кітап, фотосуреттер, карталар менен мақалалар ұсынылған. Шығыс менен батыстан түрді елімен айқалыштырған ұлы ойшылдың басы өткен жолы, глобалдық деңгейдегі жаңалықтары жана оқымыштылардың жеке инсандық жөнінде изилдөөлөрү менен таанышу мүмкүнчүлүгү түзүлгөн. 5 окшош көлөмдүү бөлүмдөн түзүлгөн көргөзмө үстү өздөгү жылдын аягына чейин иштеп, жаңы маалыматтар менен толукталып турат. Бул жөн гана уюштурулган көргөзмө эмес. Бул күндө чыккан жаңылыктар менен күндөлүк гезиттер жана журналдардын беттеринде жарык көрүп жаткан макалалар. Ошондой эле быйылкы чыккан китептер менен толукталып турат. Мисалы, маданий мурас программасы боюнча Әл-Фарабинин 10 томдук чыгармалары жарык көргөн. Анын бардыгы бул көргөзмөгө коюлган.